Кече баарыңыздар уктуңуздар, адамдын үрөйүн учурган кабар. Бул Садыр Жапаровдун бирөөлөр айтат, моюну кесилиптир деп, бирөөлөр айтат, колу кесилиптир деп. Мына ушул аябагандай бир жапайы окуядан кийинки түзүлгөн жагдай боюнча билдирүү жасап коюуга туура келип отурат. Кайрылуу жасап коюуга туура келип отурат. Мен кээ бир учурларда айтчумун, кыргыз мамлекетинде бир улут болуп калыптана элек болсок керек дегендей. Ага ал ойго эмнелер түрткү берип атат? Биринчи кезекте мына ушундай окуялар болсо дагы эл жазуучулары деген, эл акындары деген, улуттук илимдер академиясы деген, интеллигенция деген, кыргыздын аксакалдары деген көрөңгөсү бар элдин күзгүсү болуп жүрөбүз деп көкүрөк каккан азаматтардын дың деп үнү чыкпагандыгы болуп атат. Бул кооптуу окуя, бул кооптуу жагдай. Андан кийин жогорку кеңеш деген бир орган бар. Унутуп деле калса керек, ошондой орган бар экенин өздөрү унутуп калса керек. Жогорку кеңеш ушундай учурда чукул түрдө чакырылуусу керек эле. Чакырылып болгондо да алардын конституциялык укугу бар, мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлгө салуу. Мына ушул нерсе болбой аткандыгы бизде коом боло электигинен кабар берет. Бул алгачкы ушундай бир коомго же болбосо кээ бир инсандарга берилген белги катарында бийлик билгенибизди жасай беребиз, колуңардан эч нерсе келбейт деген мамиле жасагандыгы. Садыр Жапаровдун ушундай абалда түшүп калгандыгына эмне себеп болду? Кимдер себеп болду? Жактоочу тарабынан айтылганына караганда ар кандай маалымат кетип баратат, өзү кесип алыптыр деп. Өзү кесип алганда ал акылы ордунда эмес жигитпи? Эгер башка тараптардан башка бирөөлөр аркылуу кесилген болсо эмне үчүн кесилди? Ким киргизилди? Кимдер тарабынан болду? Бул абдан бир көзөмөлгө катып алынган ишкана да, мекеме. Мына ушундай учурда бирөө жарым кирип кеттиби ал жака? Кирсе эмне максатта кирди? Экинчиден ушул чыркыратып өзүн жөн койбой балдарын кошо камагандан кийин кантип ушунча күндөн бери ошол балдарды энесине көрсөтүп коюу мүмкүн эмес? Эмне үчүн? Биздин эсибизде бар го, баягы атактуу башкесерлер болгон кезде деле адвокаттары менен жолугуштуруп башка болуп сый урматты көрсөтүп аткан учурлары көп эле болду эле го. А ушул эки баланы эмне үчүн энесине көрсөтүп койбойт? Эмнеден коркушат? Мына ушундай болуп аткан кезде жогорку кеңештин тымпыйы үн чыкпагандыгы, келечекте президент болот элек деп көкүрөк каккан азаматтардын үн чыкпагандыгы бул абдан коркунучтуу жагдайга алып келип отурат. Аш тойлордо 1-2 киши кол чаап койсо мына чындыкты сызгырып айтып атабыз деген биздин акындар кайда? Дагы бир жолу баса белгилеп айтам, биз кыргыздын көрөңгөсүбүз, күзгүсүбүз деп жүргөн күзгүлөр кайда? Же сынып калыштыбы? Же талкаланып калыштыбы? Эмне болуп кетишти? Мына ушул бүгүнкү түзүлгөн кырдаал абдан кооптондурат. Мен ушуну гана баса белгилеп айтып койгум келди. Коомчулук деген барбы? Кыргыз мамлекети деген барбы? Өкмөт деген барбы? Жогорку кеңеш деген барбы? Интеллигент деген барбы? Бир сөз менен айтканда, кыргыз эли барбы же жокпу? Эмне болуп атабыз? Кайда баратабыз деп сурады эле. Кайда баратканыбызды мына бүгүн көрүп атабыз. Биз ушул каракчылар өлкөсүнө келип калганыбызды сезип атабыз. Биз мыйзам үстөмдүк кылбай, кара күч үстөмдүк кылган мезгилге келип калдык. Эмне үчүн Садыр Жапаровду мамлекеттик коопсуздук комитети тарабынан кармалгандан кийин башка инсандар жаткандай эле болуп ошол жерде жатпай биринчи убактылуу кармалуучу жайга жеткирилип атат? Эмне үчүн? Эмне үчүн? Кимдер бар ал жерде? Өзү менен кошо 3 киши жатат дейт. Алар кимдер? Эмне максатта ошол жака алып барылды? Эмне үчүн тергөө мындай бир адамгерчиликтүү жол менен жүрбөй атат? Ушул маселе абдан көп жоопторду туудурат. Биз ыйман, адеп, ахлак жылы дегендеги ыймандан айланып кетишсин ушулар.
Кайдагы иман, кайдагы адеп, кайдагы ахлак. Менимче бул абдан чегине жеткен жапайы көрүнүш. Тез арада, чукул арада жогорку кеңеш кезексиз жыйналып конституцияны өзгөртөм дегенде жыйнайт го кезексиз. Же өздөрүнө керектүү болуп калганда жыйналышат го кезексиз. Кезексиз түрдө жыйналып көз карандысыз комиссиянын түзүлүшүн талап кылышыбыз керек. Ошол комиссия барып, башынан аягына чейин аябай терең изилдеп чыгышы керек. Бүгүн бул маселе изилденбей турган болсо, тарых алдында баары бир эртеге кечип изилденет. Ошондуктан мен чакырып кетем. Тийиштүү болгон мамлекеттик органдарды жана кайдыгер эмес элдин өкүлү истеп отурган, көкүрөгүнө значок тагып жүргөн азаматтарды келечекте президент болот элек, президент болгубуз келет деп микрофону бар колунда, астында трибунасы бар азаматтар бар. Эгерде бүгүн унчукпай, бүгүн кайдыгер болуп, бүгүн менин жумушум жок деп отура турган болсо, эртеңки күндө аларга дагы мамлекеттин келечегин тапшыруу өтө опурталдуу болуп калат. Парламенттен сырткары саясий күчтөр топтолуп, адатта 2005-2005 жылга чейин ушундай толкундар болгондо оппозиция өкүлдөрү топтолуп, талкуулап, өзүнүн баасын берип, талап кылып ушундай бир көрүнүштөр болчу да, бүгүнкү учурда ушул эле сиздердин өчүрдик, андан башка дагы саясий башка күчтөр менен ушул багытта кандайдыр консультациялар болуп, кандайдыр чечим кабыл алуу болобу же? Туура суроо, бирок сиз айтып аткан кээ бир кишилерди күндүзү чырак менен издеп таппайсың бүгүнкү күндө. Күндүзү чырак менен издеп таппайсың. Баарынын жүрөгүнөн суусун алынган. Баарынын аркасында кандайдыр бир калбырлар байланган. Бүгүн чүчкүрсө да ойлонуп чүчкүрүп, аябаганда ушул бир коркунучтуу жагдайга кептелип калган учурлар. Сен мага тийбе, мен сага тийбейм деген саясат жүрөт. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз оппозициябыз деп көкүрөк кагып жүргөндөрдүн баары көрүнүп атат. Кимдер экендиги алар. Тынч мезгил болуп отурса, баары жакшы болуп отурса, биз ал көз караштабыз, биз бул көз караштабыз деген баатырлар көп экен. А чыныгы баатырга муктаж болуп калган кезде карап көрүңүз, эч ким жок экен. Ошондуктан мен айтып келген, биз Манастын урпагыбыз деп көкүрөк какканыбыз менен бүгүнкү күндө коркок коомдо жашап атканда антип айтканга укугубуз жок деп. Бизге караганда көптөгөн кыздар туура чыгып атат. Көптөгөн кыздар өздөрүнүн пикирин ачык айтып атат. Ачык билдирип атат. А бирок баягы эр азаматтардын бүгүнкү күндө үнүнүн чыкпай атканы, же болбосо миздесең таппай аткандыгы бул жалгыз эле сиздерди эмес, саясатчы катары мени дагы абдан өкүндүрөт. Тилекке каршы ушундай. Жаза аткаруу кызматы өзүн өзү кол салды деп атат Жапаров. Бул канчалык реалдуу сиздин көз карашыңыз? Бүгүнкү күндө мамлекеттик кайсы мекеме болбосун аларга ишенүү кыйын, өтө кыйын. Өзүн өзү кол салгандай ал жангечти эмес биринчиден. Экинчиден Садыр Жапаров ал сабаттуу, маданияттуу кыргыз нарк населин туура түшүнгөн, анын ичинде ислам маданиятын туура түшүнгөн инсан. Ислам маданиятында өзүн өзү кол салбайт. Өзүн өзү мыкаачылык кылбайт. Себеп убактылуу кыйынчылыктарга чыдабай өзүн өзү кыянатты кылган болсо, түбөлүктүү азапка калып калуусу боюнча ал жигиттин кабары бар. Ошондуктан ал андай жолго барбайт. Мен эгер өзү өзүнө салган болсо, эмне үчүн коркуп жашырып отурушат? Жок дегенде жакын тууган уруктарын киргизип, өзүнүн оозунан угузуп койсо болот да. Кезинде ушундай болгон. Бул биринчи жолу болуп аткан жок. Бир эки үч жолу ушундай окуя болгон. Ар бирин өзүнө шылтап коюп, акырында баягы түбүн да таппай калып атканбыз. Иликтөө, изилдөө жүрбөй токтоп калган ушул. Жана абактан эмнегедир бешөө качып кетип, анан баары куралсыз болгон жагдайда дагы баарын өлтүрүлгөндүгү эмнеге түрткү берди эле? Анан ошондой түрткүлөр, ошондой бүдөмөк ойлор бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө.